Қолыңды тарт алсыздардан қарман Гүл күрді асман Күгін келіп қалғандай Жағып берші жардамыңды аябай Зорды қылба алсыз Беймәніңді жандандыр Қайт жолыңдан зөкір бол бой жалғыз Бул ошол 16 күндүк кампаниянын негизги максаты бул ошол үй бүлөгө же жогоруда айтылып кеткен үй бүлөгө окуучулар тарапынан мугалимге болобу баардык эле ошол гендердик зордук зомбулукка каршы күрөшүү боюнча иш аракеттерди жогорулатуу болуп саналат жана ушул маалыматты колдон келишинче ошол коомго кеңири таратуу болот. Бул 25 ноябрь ошо аялдарга көрсөтүлүп жаткан зордук зомбулукка каршы күрөшүү жана 10 декабрь адам укугу күнү белгиленет. 16 күндүк акцияга активдүү катышып жатышат. Эмнеге бул болсо ошого каршы зордук зомбулукка каршы жүрүш.